Урматтуу кыргызстандыктар, бүгүн мына ушундай камакка алуу чечими кабыл алынды. Албетте, сурак бүткөндөн кийин дээрлик 2 саат убакыт күтүп турдук ал чечимди. Баардык кыргызстандыктарга кайрылып өтөм: Кемпир Абад үчүн жана ошондой эле мындай саясий куугунтук үчүн сиздер каршы туруңуздар. Баардыгыбыздын эркин ой жүгүртүү, эркин көз карашыбызды, талабыбызды айтуу укугубузду чектөөгө эч кимдин укугу жок. Ошондуктан эч кандай кейибеңиздер, баардыгыбыз Кемпир Абад Кыргызстанда калыш үчүн аягына чейин турушубуз керек. Ал маселеде камайбы же камабайбы, ал каралбайт. Ошондуктан жалпы кыргызстандыктарга айтарым: бүгүнкү күндө Кемпир Абад үчүн бекем туруңуздар. Эгерде үйүңүздөрдө жатсаңыздар, биздин ордубузга эртең сиздер дагы кошуласыздар. Ошондуктан ачык пикирлерди билдирип, талап койгондон кайтпаңыздар. Биз аягына чейин Кемпир Абад үчүн турабыз.